Ооба, ошол жакта иштейм мен. Охранада? Охрана эмес, 4-5 жыл, уже 6 жылдан бери ошол жакта чөбүн чаап, суусун сугарып, полный ошол жактын жумушун кылабыз да. Биз 4-5 бала болуп иштейбиз. Охрана иштеген возрасттагы эле кишилер: бирөө менин атам, бирөө кошунам, ошол бүт эле ошол жактын жительдери. Саат канчаларда, кандай болду, хронологияны эстей аласызбы? Саат деген обед маалында болчу, 12де. Биз постоянно обедке 12де кетчүбүз, ошол маалда. Кандай болду? Кирип келип эле басып калыштыбы же биринчи? Ушундай ворота бар, ворота, ошол воротан талкалашып кирди да. Сразу эле киргенде? Воротан, ооба, талкалап эле кирип эле болду, барып эле сразу терезе, эшикти талкалап эле бүт. Короче, өздөрүнүн немеси бар экен да алардын, биз түшүнбөйбүз. Маскачан экен бүт, автомат, пистолетчендер. Примерно канча киши, эсиңизде? 30дан ашык да бери жагы. Эми жанакындай шоковый состояние менен эчтекени деле чувствовать этпей калдык, билбей деле калдык. Баарыбыз эле жерге жаткырды ошол. А биякта айтып атат, ошо уруп сабашты деп, ошондой факт бар. Уруп сабашты, балдар салып жүктөп кетишти. А биз Канча баланы жүктөп кетишти? Төртөө, бешөөнү жүктөп кетти. Это личная охрана да, наверное? Эми мындай жанында жүргөн балдары да. А Албек Сарыбековичтин сиз реакциясын көрдүңүзбү, кандай болду? Жок. Шок беле болду или он Көргөн ожидал? жокмун, көргөн жокмун мен аны, көргөн жокмун. Ичинде болгон жокпуз да биз, сыртында эле ушундай эле чөп чаап иштейбиз ошол. А сизге кол салышкан жокпу? Жок, кол салган жок. Биз просто рабочийбиз да, ошон үчүн. Как его вчера приехали, забрали здесь, это кошмар был. Сторожей там, его частная собственность охраняет. Избили их, сторожей вот это. И таким путем забрали, как будто какой-то террорист прям. Ну, чересчур. Можно же было, например, спокойно, если в чем-то он виноват, как-то тихим, мирным образом. А тут они такой переполох устроили, они, наверное, спецназ нагнали, избили сторожей, пацанов. Они вот сегодня побои сняли, ну, подадут в суд. Просто это как-то надо было аккуратнее, по закону сделать. И он никуда не собирался уходить, вот у себя дома был, например, на своей территории. Он действительно в отпуску. И был, никуда он не избегать, не убегать не собирался.